Assalomu alaykum mekendeşler, Malumat Kej kanalının görüşleri. Bugün 19 fevral 2022 yıl Bişkek'teki avtarınaktağı satılıp çatkan unalar tartıladı. Mol qatarda görüp durastar. Biznes klas, средний класстағы unalar turat. Bul jaq tarabysta bolsa çoltanda bastar, krossoverler turat. Şul unalardın bardıgın qatarından tartıp körsötöm. Ол жерде Lexus гибрид деген ушундан тартып баштай берейин. Гибрид Lexus IS 300. Оо, бул жерге маалымат кагазын болгон нерсесин бардыгын жазып турдугандар. 2.5 миллион экен, 2015 эксклюзив комплектациясында. Бардыгын жазып тур, бирок баасын жазбай калыптыр да. Мына телефон номери турат. Чалып эзи менен сүйлөшүп баасын билип аласыздар. Мен болсо унанын кузовун салонун тартып көрсөтүп коем. Кызыккандар, жактыргандар болсо чалып сүйлөшөсүздөр. Мынакей. Салону салон мындай кара кожаный салон экен дагандар. Көрдүңүздөрбү? Ушундай салондон экен. Унанын кузов холу мынакей. Жакшы ровный көрүнтөм мына мол жагынан карасаңыздар. Волна жок, ровный. Шпаклевкасы деле көрүнбөйт. Базардагы түзүгүрөк уналардын бири экен. Мына бул жерде дагы бир, оо, бул американец. Номерин байкагыла, транзитный номерде турат грузиянын. Cadillac. Cadillac'тын эмне деген унасы? Эсти. Эспи же 5пи? 57 000 жүрүптүр, 2017 жылы чыгарылган, 3.5 объем, 3.6 объем. Басы договор экен, мына телефон номери турат. Алды көрүнүшү мощный көрүнөт экен, э? Салон. Салон мынакей. Ушундай кожаный салон экен, мындай кызыл кожа, гранатовый деп коебуз го. Ошондой. Отургучтар ошондой. 3-6 объем. Жакшы, мына мунун жанында эле дагы бир Камри турат. Арт жагынан көрсөтүп коеюн. Байкагыла, 4 күч тили менен экен. Камри. Европеец. А 2019 жылы чыгарылган, 2.5 объем. Басы 26500 экен, телефон номери турат. Чаластар, пробег 30 000 эле жүрүптүр уна. Коробка автомат. Унанын көрүнүшү жакшы, таза көрүнөт экен. Салондорун бир байкайлы. Салону мына кара кожаный салон. Ушундай көрүнүштө. Кандай экен? Ушундай Камри, 70-чү Камри, кузовундагы Камри айдагандар барбы? Бул кандай уна? Айдагандар болсо маалымат берип комментарий жазып кетиңиздер. Мына бул жерде дагы бир Камри. Ой, Камри дедим го, Lexus. Гибрид экен мунусу. IS 300 окшойт дагандар. Көрүнүшүн байкагыла. 2014 2.5 2.4 объем экен. Баасы 24500 доллар, телефон номери дагы турат. Гибрид салонун байкайлы, салону мындай бежевый салон экен. Отургучтары кожаный, отургучтарына мындай чехол кийгизип коюптур. Ушундай көрүнүштүү. Туугандар, жаңы штатив алдым элем. Башы бошоп эле башка жака ооп кетип атат. Туура түшүнүп коесуздар. Мунун тушундагы Lexus-тар турат го, 570. Карагылачы. 570. Маалымат кагазы болду экен бул уналардын. Бар экен маалымат кагазы мына. 2014 104 000 жүрүптүр. Баасы 51 000 долларбы же 31 000бы? 51 000 окшойт дагандар. Телефон номерлери да турат. Чаластар, сүйлөшөсүздөр.
салону. Кара кожаный салон деген тандар. Көрүнүп атабы? Көрүнүп атса, мына ушундай көрүнүштө. Бунун жанындагы дагы бир 570, бунусу дагы рестайлинг экен мына. Бунун баасы канча болду экен? 2012 жылы чыгарылган 57 объем басы 47 000 доллар экен. Мына телефон номери турат. Пробег 114 000 жүрүп тур. 570. Мунун ичине отуруп алып төө ашуулардан, ашуулардан, перевалдардан өтсөңүздөр жолду сезбейсиңерби? Салонуна көрдүңүздөр. Жакшы. Ассаламу алейкум. Жакшы, кудайбаш, өзүңүз кандайсыз? Сатылап унаңсыз беке? Туугандар, сыйырбы, 3-чү кузов, 3-чү поколениясы, пробег 120 000 экен. 2009-2004 объем, телефон номери да турат. Без вложений. Баасы канча болот беке? Окончательно 12800 доллар экен туугандар. Салону мындай бежевый кожаный салон. Көрүндү, ушундай көрүнүштө. Жакшы, мына бунун жанында эле дагы бир жол тандабас. Toyota Cruzak 200-чү кузовунда. Маалымат кагаздары жок экен деле карасам. 570-тин маалымат кагазы бар экен туугандар. Ушу маалымат кагазы бар унааларды, басы бар унааларды тартып чыгарганга аракет кылайын. Жок, маалымат кеже деген. 2008-57 объем экен. 27300 доллар экен. Телефон номерлери да турат. Чаластар. Салонун бир көрөлү. Салону мындай бежевый салон экен. Кожаный салон, салону абалын эси менен сүйлөшүп сүрөттөрүн же болбосо машинени келип айдап жактырып кармалап соодалашып алып кетесиздер. Мунун жанында эле дагы бир гибрид Lexus IS 300. Эки миң он беш, эки жарым объем экен. Телефон номерим. Көрдүңүздөр, чаластар. Көрүнүшүн байкагыла. Сонун көрүнөт экен. Салон. Кара кожаный салон экен туугандар. Арчып туруп көрсөтүп коеюн. Көрүндү? Кара кожаный салон. Чаластар. Мына бунун катарында эле дагы бир IS 300. Бунусу болсо күмүш түстө. Серебристый. Ушул эки унаанын эси бир эле окшойт. Эки миң он үч. Эки жарым объем. Телефон номери. Басы 22500 доллар экен туугандар. Ушундай көрүнүштө. Бул унаанын деле салону кожаный салон болуш керек. Ооба. Мына туугандар. Көрүндүбү? Бунун тушундагы унаа бул жерде. Карагылачы, бул эмне деген унаа? Баасы 6500 доллар экен. Один хозяин в КР, 2-7 бензин. Телефон номери да турат. Чаластар. 2007 жылы чыгарылды.
Bilgendir bolsa komentara jazıp kaltırıngızlar, bölüşüp ketiñizler. Bul kanday una, atı kanday atalat, emne una? Salonu kara tikan eken. Мындай Крайслерди айдагандар. Сапчастарын. Мына жерде болсо Prius 2015 1.8 объём экен. Басы 12800 доллар экен. Телефон номерде турат. Чалып билип эз менен сүйлөшүп сунуштарыңызды да айтып көрөсүздөр. Салон мынакей. Көрүп турасыздар, салону серый экен, отуруштары велюр. Отуруштарына накидка таштап коюптур. Ушундай көрүнүштө, жакшы. Бунун ушундай эле CRV 4-нчү поколениясындагы 4-нчү кузумундагы басы договор экен туугандар. 2016 телефон номери 24 объем 47000 тысяч миль деп жазып коюп тур. Пробег ошончо жүрүп коюп тур. Салон мынакей. Отуруштары серый ткань, калган жактары, обшивкалары, панелдери, торпедалары бүт кара түстө экен. Жакшы туугандар, видео лайк баскан катталыңыздар.